Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум. Мына бүгүн Базар Коргон Коткор айылындамын. Сиздин аты жөнүңүз ким болот? Асан. Асан акебиздин үйүндөбүз. Асан экеден бүгүн эки аты бар экен. Экөө тең сатууга чыгат. Биринчиси ушул жерде. Кичине кашкасы бар экен. Анда эмесе мен маалыматты баштадым. Силер угуп, атка баа берип турасыздар. Азыр ушул атты сурап, баарын билип берем. Асан ака, бул атыңыз менен тааныштырың. Кандай ат? Жашы канча? Кайсыл жердин аты? Бул жаш боюнча айтсам, мунун жашы 2 асый. 2 асый. Детдом, базардан алгам. Детдом. 5 жашта экен азыр. 5 жаш. Мүнөздөмөлөрү кандай бул? Колго, жеп ичиши? Ушу чоң адамга моңошкондор кармаса болот. Жаш балага кошураак. Ал эгерде Жаш балдар эптей албайт. Жок, эптей албайт. Мында бастырып келиңдер ошо нарыраак. Дай. Асан ака, аттын боюн тарткансызбы? Жок, бою тарткан. Боюн тартпадым дейт. Канча чыгат эми бою? 55тен жогору, бир 60ка чамалап калса керек, а? 55тен жогору, 60ка чамалап барат. Буту, колу, ден соолугу тазабы? Ден соолугу жакшы, кудайга шүгүр. Анан быйыл токтотпой эле багып миндим дедиңиз, э? Багып эле миндим. Болду, ушундай тура бериң, болду. Канча килодон жем жеди бул? 2 килодон жем жеди. 2 килодон. Мына бастырып, жанагындай токтотпоптур, минип эле багыптыр. Айгыры барбы аттын? Жок. Айгыры жок. Коюлган эмес. Коюлган эмес. Ошо кунанынан бери. Мына жанагы базардан алгам деп атасыз, эми каерден алсаңыз да мындай сурайсыз го. Кандай аттын баласы деп сураган белеңиз? Ошо жакшы аттын баласы деп берген. Азыр сизде качантан бери? Ушу кунандан бери өзүмдө. Мына. Аттын кабагы. Моюну. Көкүрөгү. Буттары такалай турган болуп калыптыр. Эч кандай ишик, мындай серьезный жери жок экен. Тебеленген. Улагы кандай болуп атат, улагы? Улагы жаңы чабар. Жаңы чабар. Ошо бир былтыр бир эки үч кала салдым, ат семиз болуп калды. Тута албай калдым жакшы. Өзүм Россияга кетип калып, Ошон боюнча эле турду. ошо боюнча эле турду. Жакшы. Эми аттын азыр баасын канчага коеюн деп атасыз? Баасын 350 000. 350 000. Кеми болот. Кем болот. Мына, туугандар. Ар ким өзүнүн атына өзү баа коет. Демек, 350 миңдик ат. Кемин чалып сурайсыңар. Азыр мындан кийин дагы бир аты бар экен. Анда мүнөздөмөсүн беребиз. Ошол жака бастырың эле капталын менен. Ушул ат. Тыйкандан чыгып атат. Баа берип, каналыбызга жазылып, лайктан басып коесуңар. Мына экинчи атын Ай, жаныбар. минип чыкты. Э, жаныбар. Бунун улагы жакшы дейт. Баасындагы арзан айтты. Берки атына салыштырмалуу кыйла арзан айтты. Бунун маалыматын баштасак анда. Бул Кандай ошо ат? базарский. Бул да базардан алынган. Ооба. Качан алынды эле? Муну жазда алгам. Жазында. Эрте жазда алгам. Улакка чабып атасың. Возврат менен алгам муну. Возврат менен. Демек, улагы жакшы. Улагына жок. Кичине улагына жок. Кудай кааласа. Бунун бою чагыраак экен анда. Ушу 1,50. Курсагы. Өзүнүн боюна жакшы. Чатаяктары, буту, колу жеңилдиги. Бул ошо талаада эле арканда алып турат. Бунун улагына азыр жооп деп атасыз. Возвраты менен алдым деп атасыз. Өзү чабып көрдүңүзбү? Ооба, бир эмесин чабып көрдүк. Барышы кандай экен? Жакшы. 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 Жашы канча болду азыр? Бунун жашы эми 2 асый. Бул да 2 асый. 5 жашта демек. О, буттары такалана турган болуп калыптыр. Ооба, бир такасы. Негизи буту, колу таза экен аттын. Бир аз тебеленген жерлери бар экен. Талаада эле турат бул. Айгырычы үйүргө коюлганбы? Жок. Коюлган эмес. Баасын канча дейбиз? 170 000. 170 000. Кеми дагы болот. Эми болот. Мына. Ошол жака бастырып туруп бир кой берип коюңчу, ошо үй жака. 170 000 сом. Буну арзан койду. Баягы арзан койгонду арзан койду деп айтып коюш керек. Эми дагы кеми дагы болсо керек. Эми базардан алынган аттар экен. Эми негизи базардан алынабы, үйдөн алынабы, анын разницасы деле жок болсо керек. Негизгиси ат жакшы болуш керек. Колго жооштой эле, а? Жоош. Жаш балдар да мине берет экен. Ушулар эмне, жаш балдар. Жаш балдар эле минип жүрүштү азыр мен келгенде. Мына. Соодаңызга береке болсун анда, а? Жакшы адамдар туш келип, ушу барган жеринде ооматтуу, ийгиликтүү аттардан болуп барсын. Силер менен коштошобуз. Бүгүн Базар Коргон, Коткор айылындабыз. Ушул балдар минет экен да. Буну 350гө койду. Буну 170ке койду. Бунун бою 1.50. Бул 1.60 чамалы. Көрө бересиңер.